Менен өттү, калп айткан мен болобу. Садырдын колдоочулары көп экен. Силер азыр от менен ойноп атабыз. Бир тырнактай ширенке килтеген токойдурук деп коет. Биз азыр туура эмес сөзүбүз менен элибизди азыр кайра бир нерсеге түртсөк чатак болот. Эми азыр айтып атат, автобус менен кетириптир элдер. Керек болсо автобус менен алып келет кайра. Эл азыр алданганын билсе чатак чыгат. Президент жыргаганынан арыз жазып кетейин деген жыргаганынан эмес чүмүлөтчү. Он понял, милицияны алып жетпесин элге. Экинчиден армия келсе, армиянын курал жарагын эл тартып алып эртең анда бул жерде полевой командирлер болуп дагы гражданский согуш чыгат. Анын баарын көрдү президент. Айласы кеткенинен айланайын, тынчылык эле болсо мен жазып берип кетейин деп атат. Эми ошолекини ырбатып күндө бирөө чыгып алып тим эле ошол күнү кайда эле ошолор. Эми келип алып туура эмес, муну мынтиш керек, анан тигинтиш керек деп. Мен президент менен жолукмак түгүл сүйлөшүп көргөн жан эмесмин. Дедин эртеден бери кайра кайра айтып атасыңар, мен президент менен мынтип сүйлөштүм тигинтип. Президент мен айтып берейин, ушул жанагы көтөрүлүш деп коесуп эмне болду э? Бул деген шайлоого эч кандай байланышы жок туугандар. Шайлоо это повод. Буга чейин эле эл уже даяр болуп калган. Пандемия көрсөттү. Андан тышкары келген акчалардын дайыны жок. Бул көрсөттү. 3 жылдан бери эч кандай жазалбаган иш үчүн бул эл эчак эле даяр болуп калган. Түшүнгүлө? Ал жанагы шайлоонун жыйынтыгы туура эмес деп бул повод гана болду. Ошондуктан биз элге кулак салалы. Эл менен бир бололу. Элди алдай албайбыз. Түшүнгүлөчү?